Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. 2020-жыл 19-май. Мынакей, боорукер бир тууганыбыздын берген зекет акчасына Кальби эже Өзгөрүш айылына барып, Токтогул айыл кичи шаарчасына барып, 40 000 сомго уй алып келди. Кудай буюрса, мынакей, аманат өз ээсине акчасы берилген. Эми, кудай буюрса, аманаттын мынакей ээси уй алып, мынакей, кудай буюрса, эжеге алып атат, өзү алып келди базардан. Мынакей, кимде ким өзүнүн зекети келген, убагы келген болсо, бизге кайрылсаңыздар болот. Бизде дагы муктаж адамдар бар. Ушундай иштерди кылсаңыздар болот, жакшылыктарды кылсаңыздар болот. Аллах ыраазы болсун. Берген зекетиңизди, садакаңызды Аллах кабыл кылсын, үй бүлөңүзгө тынччылык берсин, аманчылык берсин, береке берсин, кармаган орозоңуздарды кабыл кылсын, ырыскыңызды Аллах көбөйтүп берсин. Эже, сиз дагы дуба кылып коюңуз. Эми биринчиден, Алла.